Айгерим Расул кызы, сактыкка кордук жок дегендей абайлаңыздар. Ырчы Айгерим Расул кызы коронавирус жок деген ар кандай кептерге ишенип алган адамдар бар экенин белгилеп, кандай болгон күндө да санитардык эрежелерди сактоого чакырды. Акыркы убакта баары түшүнүксүз болуп бараткандай. Айтор кимге ишеништи деле билбейсиң. Эмнеси болсо да Аллах сактансаң сактайм дейт экен. Сактыкка кордук жок дегендей абайлаңыздар. Байкашымча бул ооруга ишенбегендер көп экен. Вирус жок деп ишенбей жатып жамандыкка туш болбойлу. Маска тагынып, колду бат-баттан жууп, гигиенаны сактап, иммунитетти көтөрөлү. Жакындарыбыз аман болсун, жамандыктан Кудай сактасын. Жакшылык гана болсун деген ниетин билдирди ырчы. Маалымат булагы Заман Чекит KG. Кыз сайкал сүйүктүүсүн таптыбы? Ырчы кыз сайкал Кабылова жолдошу менен ажырашкан соң көп жигиттерди артынан чуркатты окшойт. Айтор социалдык тармактарда анын жигиттер менен түшкөн сүрөттөрү тынбай жарыяланып жатат. Эми мынтип гүл кармаган сырдуу жигит менен түшкөн сүрөтүн эл дагы талкуулап жатып калды. Көпчүлүк жигитиңби бактылуу болгула, сен бактылуу болууга татыктуусуң деген пикирлерди калтырышкан. Маалымат булагы Аргумент Чекит KG. Ырчы Неля, абсындар ынтымактуу болсо аш көп. Ырчы Неля Нуркулова абсындардын ынтымагы тууралуу пикирин өзүнүн социалдык тармактагы баракчасына бөлүштү. Ага тууган ынтымактуу болсо ат көп, абсындар ынтымактуу болсо аш көп деген кеп бар элибизде. Абсыным экөөбүз Кудайга шүгүр ынтымактуубуз. Балким бир тууганым Алтынай менен тең болгонунабы. Абсыным Аклайга сиңдимдей эле мамиле жасайм. Кеп кеңештеримди берем. Билбеген нерсеси болсо сураса айтам. Анын мыкты болушун чын жүрөгүмдөн каалайм, жакшы көрөм. Өмүрүмдө биринчи жолу жеңелик милдетти аткарып, Кудайга барып аябай толкундангам. Эми мына Аллага шүгүр, 2 баланын энеси, сүйүктүү жар, жаркылдаган келин болуп чыкты. Баарыбыз бактылуу болуп жашайлы деп жазды ырчы. Маалымат булагы Заман Чекит KG.